2 гектар сууга тайдоо жери сатылат, туугандар. Азыркы учурда мөмөгө кирген, клубника, жер жемиши бар. Буларга тамчылап сугаруу системасы орнотулган, тегерек чети сетка менен тосулган. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Негизинен айдоо жер көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Ээсинин номери экранда жана описанияда ээси тел деп жазылып турат. Сатылуучу айдоо жердин жайгашкан жери Петровкада жайгашкан, туугандар. Петровка Беловодскийден кийинки эле айыл болуп калат. Сиздер Петровкага келесиздер, центринен бир аз эле өтсөңүздөр, оң тарапта Талай деген дүкөндү көрүп аласыздар. Бул жер центральный көчө жана Ломоносов көчөнүн кесилиши болуп калат. Ушул жерден, ушул Талай деген дүкөндүн жанынан түндүктү карай, Бишкек шаарынан келатканда оң тарапты карай 1 километр 700 метр жүрсөңүздөр, сол тарабыңыздарда сатылуучу сууга айдоо жерди көрө аласыздар, туугандар. 1 километр 700 метр центральный жолдон, анча деле алыс эмес. Анан бул жерден шаарды карай жүргөн маршруткалар көп эле бар экен, туугандар. Андан ары жанакы Петровкадагы Талай дүкөнүнүн жанындагы көчө менен түз келе бересиздер, туугандар. Могу дарактар, ошол жерден бир аз батышты карай жүрөсүздөр. Жүрүп, анан бир аз өйдө жүрсөңүздөр, мынакей, бул жолго келесиздер. Негизи ушул жол менен деле түз чыкса деле болот экен. Анан келсеңиздер, мына ушул айдоо жерди көрө аласыздар. Бул 2 гектар болгон Мөңкө чыгыштагы сатылуучу айдоо жер. Чыгыш чек ара, туугандар, мынакей, мондай сетка менен тосулган аркы бетонго чейин. Батыш чек арасы бул жактагы сетка бүткөн жерге чейин. Туурасы 57 метр, узуну болсо 350 метр болгон чоң сууга тайдоо жер, туугандар. Суусу арыктан келген суу дагы бар экен, туугандар. Анан могу жерде скважина, скважинадан чыккан суу да бар. Аны мен буяка чейин труба менен суу тарткан. Азыр скважинаны да көргөзөм сиздерге, туугандар. Так, батыш чек ара мына бул акыркы могу бетонго чейин. Андан ары сетка могу жерден бир машина киргидей кылып жасалган. Андан ары бул жерде мына 2 гектар болгон айдоо жер, анын 50 сотыгы, туугандар, сетка менен тегеректе тосулган. 15 сотыгындай жерге Альбион сортундагы клубника эгилген. Азыркы учурда бышып атат, азыр аны да көргөзөбүз. Бул жакта жакан мондай сарайы, ички тарабына келгенде буюмдарды, мындай суу тарткан мотор, тараза, ана мынаны коюп кое берет экенсиздер. Так, дагы эмне маалымат? Документи жашыл китеп, жеке менчик, аренда эмес, туугандар, жеке менчик экен. Анан бул жакта бир кичинекей бассейн. Бул бассейндин суусу могу 15 соток клубникага кенен жетет экен. Тамчылап сугаруу системасы орнотулган, алардын баары калат. И бул жерде чоң бассейн, туугандар. Чоң бассейн казып даярдалган. Каалаган киши келип эле бул бассейнди да иштете берсеңиздер болот. Негизинен арык менен өйдө жагынан сугарсаңыздар деле болот экен. Анан кааласаңыздар, тамчылап сугарам дегендер болсо, тамчылап сугарсаңыздар болот. Сиздерге азыр бул жактагы скважинаны көргөзөйүн. Айдоо жерден, туугандар, мына скважинанын аралыгы жакын эле. Бул жерден 50лүк труба менен азыркы учурда айдоо жер ээси өзүнө чейин сууну алып барган. Моторду кошуп эле ошол бассейнге сууну толтура берсеңиздер болот. Кааласаңыздар, бул жерде, туугандар, 160тык труба менен суу чыгарылган экен. Мынакей, таптаза суу экен, туугандар. Кааласаңыздар, ушундай 160тык трубаны кошуп, моторсуз эле самотек менен сууду алып барсаңыздар дагы болот экен, туугандар. Андан ары дагы эмне маалыматы, туугандар? Клубника мөмөлгө кирген, даяр, келип эле сразу эле терип. Жанакы көрүп калдыңыздарбы, эки үч тиштеген мондай Альбион деген сорттогу клубникага менен алектенип жүргөндөр көпчүлүгү билсе керек. Мынакей, туугандар, ушундай чоң чоң сорттогу клубникалар даяр, туугандар, тергенге. Ачкан жериңиздер эле клубника, ачсаңыздар эле клубника. Так, дагы эмне маалыматы? Эми сиздерге азыр өйдө жагын көргөзөйүн. 15 соткадай жери клубника, анан калганы белый горчица экен, туугандар. Калганы белый горчица. Негизинен кошуналар бул жакта пияз эккендери да бар экен, арбуз эккендери да бар экен. Каалаган эле бир жер жемишти көрсөңүздөр болот. Андан ары анан жердин, туугандар, эң эле түштүк чек арасы ушул сары эме бүткөн жерге чейин экен. Могу дөңдү көрүп турасыздарбы? Ошол дөңгө чейин болуп калат, туугандар. Так, дагы эмне маалымат? Баасы бул 2 гектар жердин 15 000 доллар сурап атыптыр. Ээсинин номери 0709 642 120, туугандар. 0709 642 120. Лайктан басыңыздар. Ушундай айдоо жер издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.